акыры жер такыр издештикен илгери аксагалдар. Ошонун сыңарындай кой көп, жаан чачын жок. Мында болуп калды да жерлер. Кудай кааласа күн бүркөлүп атат. Койлор тоого кеткен. Эми жамгыр жааса жакшы болсо керек. Өзү дагы ушул аймакта бир чөпкө 2 кой өчүрүктө турат да, ушунчалык кой көп. Ассаламу алейкум достор. Улак сүйүүчүлөр, жалпы эле барпылык менин жердештерим. Барпыдамын өзүмдүн айылымда. Өз ат чаап чоңойгон жерде. Бул жерде мен бир иш менен көп кайрылып жүрөм. Буга чейин 5 жылдын жүзү болуп калды окшойт. Келген айыл башыга айтам, жылдагы депутаттарга айтам. Биздин Жаргыштак Дөш айылына ат майдан керек. Улак чапчуу керек деп ушул жерде биз чапчы элек. Бул жерде аксагалдары өңгү дешет, Шорбулак дейт, Даниярдын кашары дейт. Айтор бир топ аталыштары бар. Мен бул жерде жаңа аталыш менен Алтын Акур деп атап койгонмун. Ал себеби мына акур курулган Шорбулакка. Кайерден тосуп бул жерге чыгарып мал койго суу ичирген, бирок ошол жылы 2 ай иштеп эле бул трубанын суу чыкпай ошол бойдон калган. İçine su emес toprak толуп калды ошойт азыр. Ушул Алтын Акурда чапчы элек. Мындай таштуу болсо да чагып ойноп жүрсө элек. Быйыл бул жерге дагы эми чаба албайбыз. Себеби кой трайлинге сала турган эме жасап аттыр бирөөлөр. Эми мен азыр биз илгертен ат чапчуу Каракумай деген улак чапчубуз бар да. Ошол жерде мен 5 жылдан бери айтам, депутаттарга да айтам, айыл башчыларга да айтам, ушул жерди бизге ат майданга бөлүп бергиле деп, бирок ушу күнгө чейин эч кимисинен бир кабар реакция болбой атат. Өткөндө бир депутаттан сурасам, сессияда айтсам, комсомол жакта тайгазан бар деди дейт. Ал тайгазан бар. Мен айтып берейин, аны курган адамдарга рахмат. Бирок ал тайгазандын аян таябай кичинекай. Барып айыл өкмөтүндө өтө көп айылдар бар. Ал жерге бир тек улак алып барып өчүрүп уланы чабайын десең, башка күндөрү 4-5 улак бир жерге барып калат. Чоңураак улак берейин десең, тар, ат батпайт, сыртка чыгып эгинин тепсейт бирөөнүн. Ошо биздин азыр мен силерге мурдакы улак чапчубузду көрсөтөм. Бул жер быйыл мына ушу менен бүттү жигиттер, барпылыктар. Эми бул жерге улак чаба албайбыз Алтын Акурга. Дөү таш деп ушул жерге да чапчы элек. Азыркы Алтын Акурдун бет маңдайы. Бул жер дагы коомо жер болчу, ар жагына бер жагына түшүп, нар жагында сел арык бар. Көптөгөн жаракат алган окуялар болгон, аны ушул жерликтер билет. Ушул Сузактын Жалалаттын көп кыйын балбандары келип бул жерлерде чабып кеткен. Эстешет көрсө, биз жаш элек. Ошентип жер которуп эле батпай чабып жүрөбүз. Чоң улактар болсо мындан ашып 2 сааттык жолго жүрүп, чоң улагыбызды ошактарга өткөрүп атабыз. Ал жактардагы эгин үлүш жерлер кайракы. Наркы тегизге чоң улакты берейли десек, алды бир тайга чейин үлүш жер экен. Көнбөй бир тай берип, бир торпок берип, кой берип, кичине улактарда ошондой бир акыларын төлөп чабып атабыз да. Ошондуктан бул бизге бир ат майданды ажыратып берсеңер, биздин айылда дагы эл көп. Кыргыз болгону, кыргыз атка конгону, бүркүт менен уялаш эркин учкан тоодогу деп, кыргыз баласы тоолорусуз, алдындагы алкынган аргымагысыз жана ата бабасынан келаткан улуттук ат оюндарысыз жашай албаса керек деп ойлойм. Кылым карытып келаткан биздин улуттук ат оюндарды сактап калып жана жандандыруу максатында биздин айыл өкмөттүн депутаттары, айыл өкмөт башчысы мына ушул Каракумай ат майданын Жаркыштак, Төбөй, Дөш айылдарына ат майдан кылып бекитип беришиңерди биз талап кылабыз. Буга чейин суранып келген элем, эми талап кылабыз. Бир фермерге колдонууга берилип кетсе, сарай салынып, биз
ушул 3 айылдын балдары талап кылабыз ат майданыбызды. Себеби бул жерде илгертен аксакалдарыбыз ат жаап келишкен, төс айылган улактар дагы өткөн. Колизей сыяктуу мына 2-3 жагында көрүүчү көрөт, коопсуз көрүүчүгө ичинде ат ойнойт. Мына келечекте биз мына жонду алдырып дагы тегиздетип алабыз, тайгазан курабыз. Мына Кыргыздын улуттук тайгазан оюну дүйнөлүк спорт түрлөрүнө карап барайтат. Буга биз дагы өз салымыбызды кошуп тайгазан куруп келечекте Кыргыздын командаларына буюрса биз деле ушул жерден жигиттерди жетиштирип бергени аракет кылабыз. Эң башкысы Кыргыздын каада салтын, үрп адатын, кылымда уланып келаткан улуттук ат оюндарын сактап калабыз. Ошондуктан Барпы айылынын тиешелүү адамдары бул Каракумай ат майданы бизге улак чапчуу болуп бөлүп берилсин. Күздө Куда кааласа биз ушул жерге улак чаап баштайбыз. Эгер ушул жерге бирөө келип менин жерим жачык, жеттиги бул десе, ушул жерден айыл өкмөткө карай атчан жүрүш кылабыз. Андан көрө ушул убакка чейин биз суранып келдик. Мен именно көп сурандым, көп жетекчилерден, ушуга тиешелүү адамдардан эми талап кыламын. Мынакей Барпы айылы. Мына турган Сербин. Мына агарып көрүнгөн жак шаар. Мына ушул Барпынын ички айылдары. Барпылыктар көрүп атасыңар айылыңарды, Россиядагылар, чет жердегилер. Мына Сербинден ортолук жол Чангетсайды жээктеп бойлоп кеткен жол. Өзгөн району Чангет деген айылга барып чектешет. Ага чейин кыр жол бар, жапын бар. Акыры Сузак району Барпы айыл өкмөтү ошол жерде Сай деген айыл менен түгөйт. Бул жагын ашып кетсең, Өзгөнгө ашып кетесиң, Ташакур. Мына 1-2 ашуудан кийин Ташакур бар. Мурда Өзбекстандын карамагында калып кеттиле. Кыргыздарга азыр кайра өттү. Жери акыры Ташакур турат ошол жерде. Уламышта дулдул жем жегендейт ошол акырдан.